Өткөндө бир досум той кылды. 400 киши чакырып, мына сага деп өтө чоң той кылды. Тоюн көрүп отуруп, мурда күнү мен дагы той кылдым, андан кем каламын деп. Ал 400 киши чакырып той кылса, мен 500 киши чакырдым. Аялым айтты да, 100 кишини кошуп берейин деп. Саат 8де 300 адам отурат, 200ү жок. Келбегендерге тойдон эртеси, кече, бүгүн өзүм издеп, чакырып, пакеттерин таркатып жүрөм, жиликтерин. Ичинде бардыгы бар. Мына конфет, печенье, каптама, борсок, салат, фунчоза, оливье, в общем, жилик, жамбаш, ой, бардыгы бар кыскасы. Ушуларга жакшы, эч жерде мындай боло элек. Тойдон кийин эртеси келбей калгандарга пакет таркаткан мына мен болом. Жакшы. О, жоро кандай? Шашылыш. Мен мындай дейм, жоролордон эң аксакалы сизсиз. Бардыгы келди, сиз жоксуз, андай эмес. Неге? Кече той кылдым, эмне келбейсиз? Ондай эмес дейм. Үлкөн эсиме чыгып калыптыр. Иш көп, билесиң го. Ой. Эч токтобойт. Сага келесем дагы эмне болду экен? Сиз той кылганда баардыгын чакырасыз, бир ай муну чакырып аласыз. Анан өзүңүз жоксуз. Эми ошентип калды ошол. Маалым, Рахман ака, мынау эме, сиздин кешеңиз да эми, жеңемдерге берип, кичине ооз тийип калсын. Абай. Тойдан да эми, тойдан. Жөн эле койбойсуңбу? Эми, агай, эми сизди сыйлайбыз. Майли, болуптур. Ооба. Болуптур, рахмат эке, рахмат. Ооба, неме? Жаман жөнөкөй баласың да ошо. Ооба. Майли, болуптур. Азыр мына. Жок, мына. Эме, Рахман ака, бир мүнөткө. Кетип атам. Эчтеке унутпадыңызбы? Нормально, а? Унуткан жок дейм, эмне болду? Кече тойго келди, саналаштар, биздин жоролорум келди, барды келди, достор, туугандар келди. Пакеттерин алып кетишти. Анан бир нерселерин берип кетишти да эми. Катта киши. Ой, ой, ой. Эй, берем деп келатып эле, сразу иш көп деп эсиме чыгып кетти. Канча бул? 2000 сом. Болуптур, майли, болуптур. Хоп. Эч неме кылбадым баягы. Майли. Неме, кое турсаңыз, Рахман ака, кое турсаңыз, бир мүнөткө. Мен сиздин тоюңузда 2500 сом кошкон экенмин. Сиз мага 2000 сом, андай эмес да. Мына. Эй, мына 1000 сом. 3000 сом болуптур экен. Болуптур. Жа. Рахман ака, кое тур. Мына 500 сом сдачаңыз айтты. Ровно мамиле кылып жүрүңүз. Верно. Болуптур. Майли, болуптур. Кете берейин. Кете. Болуптур, майли, жакшы. Тыгылып эле ошо пакетче. Билбейт эч нерсе. Өзү той кылса, бир ай мурун чакырып алат, ушул жерде тургула деп. Буларга ишенип мен эмне? Эми мен Канат, кандай? кандайсың? Жакшы. Жакшысыңбы? Зор. Той кылдың. Келе албай калдым, досум. Молодец. Дүйнө жүзү боюнча адам падам эмес экенсиң сен. Рахмат эми, досум эми. Билем, эми мен тоюма бир күн эрте баргансың, аны билем, досум. Ошо бир күн мурун уктабай баргам сен той. Ооба, мен деле бир күн кийин келдим го эми. Айырмасы канча эми, досум эми. Анан эми баягы Ана балдардын ичинен эң түшүнгөнү сенсиң өзү. Түшүнүктүүсүң сен. Көчө көргөн балдарбыз да. Сен башка жерде да көргөнсүң сен. Ушу мынаны берип коеюн деп. Эч ким жок да ичинде. Жакшы досум, Канат. Бир үчтүк көгүнөн. Көргөн эми, билесиң го бизде. Рахмат, Анан досум. Сен түшүнгөнүңө рахмат ушуну. Ооба, рахмат, эме кылып. Өзүң жакшы аласың. Молодец, рахмат, досум. Эме пакет. Ама жетимсиң. Мындай ачылып алыңбасы. Жок, унутуп калыпмын да. Жок, эми. Эми унутпа канат мен. Жок, сен 100 доллар берсең, утуп калыптың да. Пакет үчүн келгем да өзү. Так, рахмат болсун, ошо ырыскың аяш бала чакаң менен жеп. Э? Эмне? Э? Эмне болуп кетти? Эмне кылганын канат, э? Эмне болду? Э, сен менин тоюма барганыңда Ооба. төрдө отуруп эмне жегениңди билесиңби? Эми андан бери эмне ол, сен той кылганда айтасың, мен эртең менен эмне ичкенимди унутуп калыптамын го, э. Э, сен менин тоюма барып төрдө отуруп азыр эмне жедиң эле, карайын да азыр. Сенде бар, көктө турат, менде эм бар. А мына бир койдун жан башын алып кеткен экенсиң го, канат, э. Так. Шыйрак салып коесуң го буяка. Э, ошону тапканмын айтсаң, э. Эми, канат, андай болбойт да эми. Тойдо топур болот, алигиндей болот, унутулуп калат. Эми эмне жеген болсоң, ошону кайтар да, канат. Жан башты каяктан табам эми мисалы, э? Эй, эми бир бала кылайм го. Кой чеме соң. О, мынаны да берейин. Сен тойчусуң. Жок, бол, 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 канат. Болду мына, эй, эми зор болду. Сен ыраазы болсоң эле болду, мага башка. Ө. Российский шоколадтар жедиң эле го менин тоюмда. А, кандай? Өзбекстандын конфеттери жүрөт го мына жакта. Койчу эми. Э, канат, кой эми. Эми болбойт. Мен го майли үйдө Жаман түшүнүктүүсүң да, мындай кылчы. 1000 сом. Бак. Бол, бол, бол. Зор. Ыраазы бол ошо. Э, ыраазымын, канат. Омин. Омин. Болуп көбөйүшүп, Ооба. он жерден бата кошуп кошумчалап койдум. Рахмат. Тынч бол ошо. Болду, досум. Бар жок, бара калгандар, э? Кана, Э, дагы эмне, кана, э, мындай алып келсиң го. коон кана. Пакетке колун салчу беле. Э, мен той кылганда коон жедиң эле го, э? Э, алдыңа тилик, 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 тилик кылып койдум эле го, э? Э, сен азыр тилик кылган, о, бирден той кылганда тынарга бергенсиң го, э. Тынарга берем, сага берем, коюп бербейсиң сен деле. Той, эмне, коон эмне кыйын беле, коонду алып туруп. Алып келип, э, тилик тилик кылбасаң, адам тилик кылып койсоң бересиңби? Мойнуңузду бирөөлөр тойгузуп экен. Ассалам алейкум. Кайда, кандай, досум, жакшыбы? Зор, зор. Жакшыбы? Иштериң жакшы болуп атат. Той өткөрүп алдың, досум, тойду. Аман эсен өткөрүп алдым. Молодец, досум. Келгендер айтып кетишти, той жакшы болду деп айтышты, мен келе албай калдым. Дедиби? Ооба. Эми. Келе албай калдым. Эми билесиң, досум, шарт туура келбей калды да. Эми кайнэжем кызын узатып туруп алды. Анан акем үйүнө той берди. Анан аяшымды кайын журтка жөнөтүп, өзүм акем тоюна бардым. Унутпайсыңар да эми. Жетишип келе албай калды, досум. Же мен сага бирөөнү жөнөтүп десем, элчилер менде эки катын жок экен, бирөө эле экен. А, эмне? Ошон келе албай калдым. Ары эми жумушка кетип аткан жеримен кой. Ушул досумдун ишин бүтүрүп коеюн деп, анан сага жолугуп коеюн деп келдим, досум. Эми силер деле той кыларсыңар эми. Эми, досум, да калса эми таарынба. Бирок эң башкысы, досум. Эң башкысы. Муну унутпайбыз да, досум, биз. Өзүң келесиң да, ушуну бере бер эле. Той кут болсун. Рахмат. Мен эми ишке кетип атып эле, досум. Ооба, жолугабыз, кудай кааласа. Ишке. Мен кетип досум. Ооба, жолугабыз, досум. Майра. Жок, жок, мен кетип, мен ишке барам да. Жок, майли, кете бер. Жок, мен ана билет экен го ана. Мен пакетимди берип койдум, кетип калайын мен. Пакет түгөндү, бардыгын алып кет. Кой, аздашпа, меникин берип кой. Сеники конвертке кошуп берип койдум. Э, кой, мен сеникине конверт көтөрүп келатканым аялым көрдү. Көрсөң эмне болупту? Азыр барганда ал азыр күйөөм пакет алып келет, ал бүгүн үйдө тамак кылбайт. Ой, сен эмне? Балдар да пакет менен жатабыз деп күтүп отурушат. Жок, калбады пакет. Э, жана көк айген деген пакет да. Ошо калбады. Э, аялым узатып атканда, кечээ анда Айгеш менен келесиз да деп эркелетип атсың. Эми калбады эми пакет, эми койчу, эми пакет сени. Калбадыбы пакет? Калбады, эч нерсе. Муну берип тастаң, кызым. Чарчадым, эмне? Берип тастаң конвертти. Апа, эмне, көп берип койсуң да? Досум, капа болбо. Сен пакет бербесең, мен конверт бере албайм сага, таарынба. Ой. Койчу айлана, бир пакетке ушуну. Эми сен пакет, менин тоюмда пакет алгансың да, туура. Алганмын. Болду, алган, бермей барып болгон. Анан мен аялыма пакет кана сен мемлекет мага калбай калды деп атам. Койчу, сен бир пакетке ошончо. Пакет.